Урушуп кеткендер жараштырсын, таанышкандар табыштырган болсун. Кудай Таалам жүрөгүбүздө башка бир мусулманга деген жек көрүүнү, жаман көрүүнү, көрө албастыкты ыймандын нуру менен жууп салган болсун. Кудай Таалам эл кызматындагы доктурларыбыз, мугалимдерибиз, СНБларыбыз, милицияларыбыз, шопурларыбыз, бул тарбиячыларыбыз, молдолорубуз, падышаларыбыз, жардамчылары, депутаттар, ушулардын баардыгын Кудай Таалам инсаптуулук берип, өздөрүнө жүктөлгөн вазифаларын эң толук аткарган Кудай насип кылып, ал эми карапайым элибизге итаат кылган, чыныгы момун мусулман болгон Кудай Таалам насип эткен болсун. Адашып башкага түшүп кеткендерге Кудай Таалам хидаят берсин. Кудай Таалам жамааттар дуба кылып коер бекен деп ооруканада ооруп жаткандар бар, ошолорго Кудай Таалам шифаи ажил берсин. Карызы барлар карыздарынан кутулсун, бойдокторубуз үйлөнсүн. Кудай Таалам бойдок кыздарды турмушка чыккан Кудайым насип кылган болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кыямат коргондо пайгамбар шапаатына баарыбызды жеткирген болсун бирахматика архамар.